Түрк боордошторубузга терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Динибиз, дилибиз бир, тилибиз окшош боордош түрк элине сабыр тилейбиз. Зилзаладан кайтыш болгон бир туугандарыбызды Кудайым өзүнүн ырайымына алган болсун. Түрк элине материалдык, моралдык колдоо көрсөтүп, Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерин жөнөткөн өлкө башчыга терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары түрк жергесинде тынччылык болуп, мындай кырсыктардан оолак болуусун Жараткандан тилейбиз. Түрк мамлекети менен Кыргызстандын тилектештиги, боордоштугу, бири бирине болгон сый урматы мындан ары дагы уланаарына терең ишенебиз.